Значит, кулаганда бир причина бар. О, причина, тур. Соккандан кеттиби, же суудан кеттиби, сыгылып кетти. Эм бул кеткен үчүн, анан бул бакыш күйүп атыр да, мен деле болсом, сен деле болсом, ошону жасамакпыз да. Ушул сок деле, нагакчамды ал деле, оокатына чейин бер деле. Ушуларга бирөө айтып көрөнчү, адамгерчилик кылар бекен деген максатта болду да. Эми бул жерден сен согуп бериптирсиң, сокконуңа рахмат айтып акчаңды бериптир. Эми айла жок, кулап калды бул. Эми кулаганында бир причина бар. Эми страйт эл болсо бери мындай болгон, бери тигиндей болгон көрүнүп тур. Эми багы 26 сантиметр, 27 сантиметр урут турсуңар ичкери. Эми бул багы астыны дубал болгондон кийин, ортосу болбогондон кийин, мисалы бир 30дан ашырып 35ке жеткирип урсаңар болмок. Анан ошол мезгилде курап кулап. Ошондой боло бешип калчу. Анан кулап калса, кулап калса, анан муну айтса, мен деле келип ал калыстыкты айтат элем. 35 сантиметр урум. Эми фундаментин коюп бериптирсиңер. Анан эми кандайларды түшүнүксүз болуп калды. Эми буда күйүп атыр да, мына актасы кетип атса, тигиндей жумуштар болуп атса, жана аны өзүңөр билесиңер, убакыт деле канча чыгаан болду. Тиягына берди, буягына берди, сүгүлүп берип чыгаан болуп атыр. Эмнеси аман болсо ал чыгаанынан эметпейт. Анан эми адамгерчилик кылгыла дагы Kıyağı yok bu ağı. Şimdi siz kayra soktun. Ayıldı çuğuldatmay. Çok çok. Anam eme. Buna bana kayra suyla öşküle dağı. Bu ağı özüme uğratkan ayın. Uğrakan duvarın ardı. Bürüğe bir kurma özüme soğup verdi. Kıyını ol salarsın ardağı. Anam gelip suyla öşesine. Suyla öşesine. No, mina tanıyım. Мына автопат. Өзүң кетип, ан болбосо бөлөк жака берем. Ачылат бул. Болбой, өт, өттөр. Көп келди деген сөз эмне? Мына бул айлак сакандар чечме сотко берем. Берет. Районду карап алса, ооласка берем иш керек. Мен дагы силерге жем жегишпесин. Жерде айтылган дептер алып келгеним чын беле. Үстүдө Кудайга ишенгин. Өз табың кандай деп туруп жүрдөн дептерди кайрасың бердиң. Адамдык касиет ойлоп керек. Ал сенде адамдык касиет ошо. Кудайды алдадың. Мен алдадың. Ошол жерде толук эле 40-45 сантиметр 40-45 деген 40 эле уруп берди. Ал ока мен сизге айтайын. Биз бирибизсиз алдаган жокпуз. Муну бердин жамгыр алдады. Сиз түшүнбөй атасыз. Өзүмдөн кетти каталык. Өзүмдөн кетти каталык. Бир жыл мурда макул деп у адамды кылып Чирсемиз койдук мына аукеден 25 миңден тышкары деп. Аукеде рахмат. Аукеден алып берди. Аукеде рахмат. Аукеде айда атты. Мен сомун 500-сүнө ун алгыла, 500-сүнө чай татыр. Эми бул сен деле мойнуң алды. Сен мо такырлешти кылбайм деп мойнуң алып атыр. А биз атына сага кол койдуруп алыш керек беле 40 сантиметр урунда. Ашак ишенди бул. Мындай айтканда түшүнүк менен. Силерди адам деди. Адамдай кылат деди. Анан айбандай мамиле кылаарыңарды билгенде аукени башыңар которуп устат эле да. Мунун алды этет да чүтөбөгө бир коюп соккулап айтат. Бир тээп кылат. Анан ошондон сенин адамгерчилигиң ишенди, сенин кылганың бу болду. Анан адамгерчилик болуп атыр да. Нормал согулуп атат. Адамгерчилик ушул болуп атыр. Ушул 27 сантиметр болуп атыр. 27 эмес. 27. Эксперттин любой жеринен алып келди. Болбосо керек. Иә. Немистерин не кылмак мындай? Эгерде документтер жок болсо, анан оор болот. Анан оор болот. Мага бир эшене чыгарышып болот. Анан эмне айтасың? Кылмышка кыстады, оралдады кылмышка. Кылмышка барбайбыз бакки. А мына кити келе бирден жок кол кылыш. А мен эле бердим. Анан сиз эмне кыласыз? Эмне кылышыз? Кетишпейсиз. Ой, жана кылмышын алып барам. Кетилбей. Жок, барбайбыз деп барбаса кеттик анда. Кетилет. Ay bitti yani söz köp köp söz kolmadı. Söz köp. Boldu. Buna ne?
Bundan da bil. Oğlum gördünüz. Ben buna sakallar sotuna kayırlı atam. Bana daha kırışça söyleşelim. Hayırlısı. Bir gün çilimin boyunca sot koyarım. Bana bunlar çeşmesi. Ben veririz, veririz. Sandan abi. Ben geldim. Görüyorsunuz. Hayırlı mı? Hayırlı mı? Verdi mi eski? Hayırlı da geç geç. Hayırlı bunlar az sorakta. Evet, bunlar az sorakta. Ben ayıttıklarım ben evde uçun bir açıdan atır, asırtlarım uçun bir açıdan atır, tank koysa. Bir uçun doğar, sonra açıda da ayıttım olgan. Okey. Ben sakıç. Okey. Ol görünüz. Ol görünüz. Söz atar. Söz atar. Aytarım ben buraya şeyin gibi. Kalktım ben sağ ol. Oldu beni tayin. Yaşlılar aytarım sen oldu. Altay, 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 Bağışmanın akşat cevap şişecekler değil mi? Bu da ağzında kurun. Evet, bu da ağzında kurun. Kalk açalım. Hiç çok sağ olsun. Hiç çok sağ olsun. Bu da ağzında kurun. Bu da ağzında kurun. Bu da ağzında kurun.